Үйүнү энди зорго оңдоп, кредит алып, килем кылып сатып, үйүнү оңдодум эде. Анан энди бир жул эки араба кылып берген септерим бүт күйүп калды, эч бала жок. Мына беш бала ишенсең, жап жалаңач калдым. Коркконудан кийимдерди ham алыптыр. Кеч бир кызымдын үйү, бир неберем апа, ошол жакта жаттык. Бириге көйнөк кийгизип, бириге костюм кийгизип, анан энди жап жалаңач калды да. Энди кудай кайыр берсин энди. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим, кадырлуу калайык калк! Сиздерге ушундай бир кыскача кайрылууну туура көрүп отурам. Бул кайрылуунун себеби, баарыңыздарга маалым болгондой, кечээ күнкү Баткенде болгон уруш талаштан биздин ошол жерде жашы 80ге чукулдап калган атабыз менен апабыз үйү өрттөнүп, азыр үйсүз калды. Аны баарыңыздар интернеттен көрдүңүздөр болуш керек. Ошон үчүн мен сиздерге айтайын дегеним, урматтуу мекендештер, кыргыз эч качан бирин бири талаага таштаган эмес. Колубуздан келишинче ушул атабыз менен апабызга ар бир инсан өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша, колунан келишинче жардамыбызды берели деп ушул демилгени колго алып отурабыз. Эми ар бир инсан, муну көргөн адам, мен ойлойм, четте калбайт болуш керек. Жогору жактагыларга үмүт кылбай эле коюңуздар, жогору жактан үмүт кылбай эле коюңуздар. Алар акчасы жок, өздөрү араң жашап атышат. Ошон үчүн аларга үмүт артпай, карапайым эл өзүбүздү өзүбүз жөлөп таяп, бири бирибизге жардам берип, ушул атабыз менен апабызга колубуздан келишинче бир жардам көрсөтөлү. Келиңиздер, баарыбыз колубуздан келген жардамыбызды аябайлы. Ыйык Рамазан айында ушул атабыз менен апабызды кубандырып, колубуздан келишинче жардамыбызды берели. Мен ойлойм, муну, бул видеону көргөн ар бир кыргыздын инсаны, жигити, кызы четте карап турбайт болуш керек. Ошон үчүн колубуздан келишинче жардам бере келиңиздер. Ким жардам берген болсо, алдын ала сиздерге терең ыраазычылык билдирип коелу. Алла ыраазы болсун, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Ал эми ким канча акча тыйын которо турган болсо, биздин экрандагы номерге кайрылып, ушул номер аркылуу ошол атабыз менен апабызга жардам берсек болот. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерде ийгилик болсун, кармаган орозоңуздарды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Дагы бир жолу Рамазан айыңыздар кут болсун! Келиңиздер, бири бирибизден жардамды аябайлы.